Саламатсызбы, кымбаттуу достор! Менин атым Люда жана мен кыргыз тилин үйрөнүп жатам. Бүгүн Апа, апа, Эмне? Кечиресиз, кыргызча кантип айтылат чеснок? Сарымсак. Тыква. Ашкабак. Укроп. Ашкөк. Лук. Пияз. Морковь. Сабиз. Сизде да ушундай болду беле? Дагы мисалы. Малина. Даңкуурай. Клубника. Кулпунай. Ежевика. Бодоркөн. Перец. Калемпир. Мейли анда. Мен кетишим керек. Рахмат, апа. Жок, эми менин кезегим. Лиза, кыргызча кантип айтылат слива? Кара өрүк. Абрикос. Өрүк. Виноград. Жүзүм. Яблоко. Алма. Облепиха. Чырканак. Груша. Алмурут. Лимон. Лимон. Банан. Банан. Апельсин. Апельсин. Азаматсың, Лиза.